Ассалам алейкум, жамаат! Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Таза швед сатылат. Жанындагы торпогу, үчүнчү баласы. Малдын ден соолугу өтө таза. Энчи бап, четкий мал. Малдын савляты дагы өтө чоң, сабаганга дагы өтө жоош. Апке, сабап көрсөтөбүз мына. Кошубай келип отуруп сабай бересиздер. Бисмилля, мына малдын таги өтө күчтүү. Мынакей. Мына, төрт желин тең иштейт мына. Сабаганга өтө жоош. Мынакей. Саганга өтө жоош. Малда азыркы күндө 12 литр сүтү бар. Энчи бап, четкий мал. Порода таза швиц. Жанында торпогу, үчүнчү баласы, төртүнчүсүнө 4 айлык бооз мал. Мына желиндери. Малдын тон тазалыгы, мына цвети, мына желиндери. Ал вообще күчтүү мал. Тишин ачып койгон. Тишини сразу көрсөтөбүз. Мына тиш. Болду. Таза швиц. Энчи бап, четкий мал. Өшкө. Савляттагы өтө чоң. Бою 35 плюс, 41, 40ка 1-2 сантиметр жетпей калат экен. Савляттагы өтө чоң. Торпогу дагы ак кулак мына. Торпогу дагы өтө күчтүү, энчи бап, жакшы торпок. Малдын акчасы 285 миң сом, аз маз кеми бар. Энчи бап, четкий мал, доставкалар бар любой жака. Таги түгү Бишкектен келген. Мал өзү салганга өтө жоош. Көрүңүздөр. Адрес Кызыл Кыя Караванда. Телефон номерлери 0227 менен 07 44 25. Бооздугу анык, кудай кааласа, 4 айлык. Букадан качырып койгонбуз. Өтө күчтүү букага койгонбуз. Энчи бап, четкий мал. Ушуга жетишиңиздер. Таза швиц издегендер болсо, көрүңүздөр. Савляты дагы өтө чоң. Малдын жебич, ден соолугу, тени таза. Көрүңүздөр шуну.